ушул жылдын жай айларында жаңы дайындалган бишкек шаардык милициясынын башчысы самат курманкулов жеңил ойго жетеленген түнкү көпөлөктөрдүн канаттарын кырка тургандыгын билдирип аларга согуш жарыялаган эле айтылган жалындуу сөздөрдүн арты кейиштүү бүтөрүн ал учурда милиция башчысы кайдан билсин башталышы жакшы болгон көчө бойлогон кыздарды жер жутуп кеткендей эле көрбөй калганбыз бирок бир карын майды чирите турган кумалак күч органдары ичинде дагы табылат алардын бири милициянын капитаны пардабай намазбаев сойку бизнесинин өкүлдөрү менен жакшы мамиледе жада калса алар үчүн өз кесиптештери менен кыл чайнашып урушканга дагы даяр эм уамага өчөүп атасыари жо мени өчөшүп атасыза түшкөн жокууа башкаснан отуз беш үстүне бошо бар э отуз беш т ушуга тийишпейи эле койгула телефонуңорду өчүрүп алып а кыйын болупата отуз беш ишенген кожом сен болсоң деген макал ушул жерге туура келди көрүнөт саламатсыздарбы эфирде сереп программасы анын алып баруучусу мен айбек бийбосунов Бұл көрініш мәселенің башталышы ғана, оқуя массалық маалымат қаражаттарына тарқап кеткенден кейін, өз өзөктү өрттіп кеткен өзден шыққан жатты Ичкіштер Министерлігі жұмыш ордынан қоалап кубалап ғаварлап, капитан пардавай жазасын алғанын білдірген әлі. Көрсе бұл малымат маалымат адаштырған ұқма олып тұр бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын аналитика маалымат борборунун башчысы саламат адылов агынан жарылып пардабай намазбаев милициядан кетирилбей эле башка кызматка которулуп кеткендигин айтты бул сойкулардын сакчысынын жоруктарын териштирүү бүткөнгө чейин көрүлгөн аракет экендигин билдирип жатышкан учуру орун алмаштыруу менен сумма өзгөрбөсүн баардыгыбыз билсек керек пардабай намазбаевди башка ички иштер бөлүмүнө которуп коюу менен маселе чечилип кетпейт намазбаев башкы ролду аткарган видеодо кимдин ким экендиги сокур кишиге деле көрүнүп турат бирок күч органдары ал кишиден алысыраак болууну каалабайт окшобойбу мындай окуядан кийин бири биринин көзүн чукубаган кара түстөгү канаттуулар эске түшөт экен поронила проворонила ички иштер министрлиги намазбаев сыяктуу адамдарга толуп калган деп ак жаткан офицерлерди таарынтып алуудан биз деле алыспыз болгону ирите турган адам табылгандан кейін ал кишини айланып өтүү керек эле капитан чинине чейин жеткичекти ээсине келип этегин жыйбаган пардабай мырза эми оңолуп кетет деп кепилдикти ким берет түшүнүш керек бөрү баласы ит болбойт кой терисин жамынган карышкырларга ички министрлигинде орун жок сотрудника милиции уличили в том что он прикрывал сутенерш. шоу параллельных новостей здрасте как ваше настроение паршивое почему меня лишили возможности заботиться о сутенерших а зачем о них заботиться ну как зачем это ж была моя прямая обязанность вы думаете, что кроме вас о них некому позаботиться? Именно! Вы попробуйте в три часа ночи на морозе простоять и продавать людям бананы! Какие бананы? Ну, сутенерши сказали, что они продают людям бананы! Может, они имели в виду путаны? Нет уж! Со слухом у меня точно проблем нет! А что они еще продают? Они молодцы! Изобрели ночные тапочки! И тоже продают! Может, ночные бабочки? Вы что, считаете меня совсем глупым? Какие бабочки? Тапочки? А сколько сутенерж вы защищали? Ну, парочку. А можно всех посмотреть? Ну, я же теперь не могу их защищать, к сожалению. К сожалению или к счастью, ни я, ни вы уже на них не посмотрим.